Каравалта мамлекетте эксперт заводу өз ишин кайрадан баштады. Ачылышына өкмөт өкүлдөрү, айыл чарба министри, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана ишкерлер катышты. Завод 3-4 дня назад уже начал свою деятельность. Это возобновление деятельности государственного предприятия Карабалтский спиртовый завод. Январь айынан баштап, оңдоо түзөө жана кайрадан ишке киргизүү боюнча иштер жүргүзүлө баштаган. Эми завод атамекендик өндүрүмдү чыгаруу алдында турат. Айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министринин айтымында, мындай ишкананын ишке кириши аймактын өнүгүшүнө салым кошуп, анын казынасын гана толтурбастан, жалпы мамлекет үчүн чоң пайда алып келет. Кадрлар эч жака кетпей, ушул заводдун 98% кайра кайтып келди да. Кадрлар бүгүн бар. Жумуш башталды. Бүгүнкү биздин милдет ушул мамлекеттик ишкана өзүнүн ыргагын токтотпош керек да. Алдыга жылыш керек, иштеш керек. Биз айыл чарба тамак аш өнөр жана мелиорация министрлиги биз колдон келген бүт мамлекеттик колдоону көрсөткөнгө даярбыз. Ишкананын ишке кириши менен жумушчу орундар түзүлүп, жергиликтүү калк иш менен камсыз болот. Алгач 200 жумушчу менен иш башталса, акырындап өндүрүштүн көлөмүнүн көбөйүшү менен жумушчу орундар да мындан да көбөйөт. Келечекте бул заводтун мерчемделип атат, жумушчу орундарды жана заводтун объемин кубаттуулугун көбөйтүп, 300 орунга чейин жумушчу орун түзүүгө. Албетте бул жакшы саамалык болуп турат. Заводко 30 июльда газ берилип, иш башталган. 3 август күнү биринчи спирт иштелип чыккан. Каравалта заводу өз мезгилинде продукциясынын сапаты боюнча дүйнөгө таанымал ишкана болгон. Ишкана рыноктагы конкуренцияга туруштук бере албай, 5 жыл мурун токтоп калган. Заводтун жумушчулары өз ишине берилгендиктен, 5 жылдан бери заводту сактап гана калбастан, 6 ай бою айлык албай иштеп келишти. Союз убагынан баштап, бул мекеме аябай чоң мекеме болгон, бул бүткүл ушул Орто Азияга этиловый спирт поставка кылчу. Ошол себептен мына азыр бүгүнкү күндө тем более азыр ушул медицинский этиловый спирт мамлекетке дагы башка мамлекеттерге абдан керек болуп атат. Ошол себептен мына заводду биз азыр кайрадан иштетүүгө ремонт кылып, мына өзүнчө восстановление кылдык, азыр мына иштеп баштадык да. Иштеп баштаганыбызга 3 күн болду. Бүгүнкү күндө 7000 дал спирт чыгардык. Спирт эки өндүрүштүк линия менен чыгат. Кызылча патока меласадан жана буудайдын данынан. Кызылчанын патокасынан спирт өндүрүү 2001 жылдан бери болгон эмес. Бирок ветерандардын жана тажрыйбалуу кызматкерлердин жардамы менен линиялар кайрадан жандандырылды. Медициналык этилдик спиртке рынокто талап жогору. Учурда заводдун этилдик спиртти чыгаруу көлөмү суткасына 3000 дал болуп жатат. Это основной, можно сказать, основной цех, сердце завода. Здесь производится именно спирт. Спирт ретификат высшей очистки в данный момент, либо, если мы работаем на зерне, спирт люкс. Весь процесс состоит из перегонки и ректификации спирта. То есть перегонка – это процесс, когда выделяется из брашки, выделяются все водно-спиртовые пары со всеми его примесями, и происходит охлаждение этой жидкости. И эта жидкость в виде брожного дистиллята поступает в операционную колонну, где отделяются головные примеси. Это примеси в виде эфиров и те примеси, у которых температура кипения ниже температуры кипения спирта. Чыгарылган этилдик спирт ички биздин субъекттерге сатылат жана ошондой эле Россия Федерациясынын коргоо министрлигинин субъектилери менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Андан башка тараптардан да талаптар бар. 2021 жылдын башталышына карай 6000 далга жеткирүү пландалган. Ошондо жылына 2 миллион дал спирт өндүрүлмөкчү. Жазгуляш Тамбекова, Күмүшбек Куттубеков, СТВ жаңылыктар.